Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Өзүбүздүн сабагыбызды улантмакчыбыз. Бул сабак ошол үй бүлөдөгү бактылуулуктун себептери. Буга чейин 8 сабакты бүттүк. Ошол буга чейинки себептер баягы үй бүлө бири-бирине жакшы мамиле кылуусу, үйдө дайыма Куран окулуп турушу, зикирлер кылынып турушу. Жана ошондой эле ата-эне бала чакасына, бала чака ата-энесине адилеттүү мамиле кылуусунда деп. Жана ошондой эле 8-чи себеп аялы күйөөсү бири-бирине жакшы ойдо болуусу деп. Ушул себептерди дагы айтып өттүк. Ал эми азыркы себеп, азыркы окуй турган, айта турган сөз ал деген أن يقوم التعاون بين الأفراد الأسرة على الخير وأن يحرص الزوجان على ذلك وأن يربي أبوان أبناهما على ذلك. Бул кандай себеп дегенде, үй бүлө бири-бирине жакшылыкта, такыбачылыкта, жакшы иштерде бири-бирине жардам берүүсү. Аялы күйөөсү аялына жакшы иштерде, такыбачылык иштерде бири-бирине жардам берүүсү. Жана ошондой эле ушул нерсеге аракет кылуулары, ушул нерсеге ынтызар болууларында. Жана дагы ата-эне балдарына ушул тарбияны үйрөтүүдө. Bir азыркы себеп ушул тууралуу болмокчу. Баягы балдарын адамдарга, ата-энесине, бири-бирине бир туугандар, балдарын бири-бирине баягы жакшылыкта бири-бириңерге жардам бергиле. Такыбачылык иште, ибадат иштерде бири-бириңерге жардам бергиле деп бала чаканы ушул нерсеге тарбиялоо. Аллах Таала Куранда айтат: "Ва таавану алал бирри ват таква" дейт. Майда сүрөсүнүн 2-аятында бири-бириңерге таква, жакшы иштерде жардам бергиле дейт Аллах Таала Куранда. Ошондуктан үй бүлөдө аялы күйөөсүнө, күйөөсү аялына эгерде жакшылык иштерде жардам берген болсо, анда үй бүлөдө бир ырахат пайда болот. Үй бүлөдө бир сүйүнүч, тынчтык пайда болот. Аялы күйөөсүн аялына сүйүүсү, махабаты күчөйт. Бир хадис айтам, бул дүйнөнүн лаззаты жатат да ушул хадисте. Жана ушул хадиске ар бир адам эгерде аялы күйөөсү амал кыла турган болсо, анда чоң жакшылыктарга жетет. Бул хадис өзү Абу Даудда келген, Насаиде келген, Ибн Мажада келген, Имам Муслимде келет. Бул сахих. Шейх Албани рахимахуллах муну Абу Дауд иснады хасана, баягы жакшы даражада хадис деген. Бул хадис өтө улуу хадистерден. Жана ошондой эле өтө маанилүү хадис. Кунт коюп угуп ушуга баягы мусулман азыркы учурда көпчүлүгүбүз ушул хадиске амал кылбай калдык да. Ушул хадисти көп эле мусулмандар билет, бирокто ушул хадиске амал кылбайбыз. Бул хадис бир аялы күйөөсү аялына мамилесинде бири-бирине бактылуу болушуна, бири-бирин сүйүүсү, бири-бирине болгон мамиледе ырахат табуусунда чоң бир ролду ойной турган хадис да. Хадисти айта турган болсок, пайгамбар алейхиссалату вассалам айтат: "Рахималлаху ражулан қама минал лейл." Не дейт? Аллах Таала ырайымына алсын дейт. Түндө намаз окуганга турган адамга дейт. Фасалла ва айқада имраатаху фасаллат дейт. Фа ин абат надаха фи ваджихиха алма дейт. Намаз окуш үчүн түндө турган эркекке Аллах Таала эмне дейт? Ырайымына алсын дейт ошол кишини. Аллах Таала ырайымына алсын дейт. Ал дейт түндө баягы намаз окуш үчүн турат дейт. Жана өзү дагы туруп баягы аялым да намаз окусун, ушул сооптон, түнкү намаз ибадатынан аялым да кур калбасын деп аялын да ойготот намазга. Фа ин абат надаха фи ваджхиха алма дейт. Эгерде аялы ойгонбой кое турган болсо, уктай турган болсо, ойгон болсо дейт, анда бетине баягы суу чачат дейт. Анан аял ойгонот дейт. Хадис улай пайгамбарыбыз алейхиссалату вассалам айтат: "Рахималлаху имраатан камат минал лейли фасаллат ва айқадат заужаха фасалла" дейт. Не дейт? Жанагы бир түндө намаз окуганга турган аялды Аллах Таала ырайымына алсын дейт. Ал туруп намаз окуйт дейт. Жана күйөөсүн дагы намаз окуганга, түндө түнкү ибадаттын сообунан, түнкү ибадаттан кур калбасын деп күйөөсүн дагы ойготот дейт намаз окуганга.
Анан фаин аба надахат фи вajhihi алма дейт. Эгерде күйөөсү ойготсо, ойгонбой койсо дейт, анда бетине суу чачыратат дейт. Ма ажмали хада таавана алал хайр. Бул эмне деген бири-бирине болгон жакшылыкта жардам берүү, эмне деген коос бир амал да. Мындай жеткен коос бир эң сонун амал. Күйөөсү түндө турат, намаз окуш үчүн, тахажжуд, түнкү намазды. Жана ошондой эле ошол туруп өзү намаз окуйт, аялын да ойготот. Ошол сооптон түнкү ибадаттын сообунан кур калбасын деп, аялын да ойготот. Эгерде аялын уйкусу катуу болуп ойгонбой кое турган болсо, анда бетине суу чачыратат дейт. Баягы ойгонсун деп. Ушул инсанды Аллах Таала эмне кылат экен? Өзүнүн ырайымына алат экен. Пайгамбар алейхиссалату вассалам айтып атат, өзүнүн ырайымына алат экен Аллах Таала. Жана ошондой эле аял дагы ушундай сүрөттөгү нерсени кылат дейт да. Өзү туруп намаз окуйт, жолдошун да койготот дейт. Анан кийин жолдошу эгерде ойгонбой, уйкусу катуу болуп, катуу уктап аткан болсо, анда жолдошун бетине суу чачыратат дейт. Эмне деген бири-бирине жакшылыкта болгон, өтө сонун көрүнүштө болгон мамиледе аялы күйөөсүнө бири-бирине болгон. Эгерде үй бүлөдө ушундай бир жакшылык иштерде, ибадат иштерде, таквачылык иштерде аялы күйөөсү аялына жардам берсе, бири-бирине жардамчы болсо, анда үйдө бир ынтымак орнойт. Үйдө бакубатчылык болот, тынччылык орнойт үй бүлөдө. Аялы күйөөсү аялына болгон жакшы көрүүлөрү күчөйт. Жана ошондой эле Аллах Таала да айткандай: "Ва таавану алал бирри ва тaqwa", бири-бириңерге баягы жакшылык иште, таквачылык иште жардам бергиле дегендей, бири-бирине жакшылык, таквачылык иште жардам берүү эң биринчи бул үй бүлөдө башталыш керек. Аялы күйөөсү аялына, ата-эне бала чакасына, бала чакасы ата-энесине ушундай таквачылык, Аллахка ибадат кылууда бири-бирине жардам бериш керек. Ошондуктан эгерде инсан мындай жакшылык иштерде үй бүлөдө бири-бирине жардам беришпесе, анда үйдө ынтымак кетет. Жана ошондой эле бири-бирине жардам берүү дегенде бардык жакшылык иште, бардык соопчулук, бардык таквачылык иштерде. Мисалы, күйөөсү илим алам десе, аялы ошого көмөкчү болуш керек. Аялы илим алып, үйдө отуруп Куран жаттайм десе, хадис жаттайм десе, илим алам десе, күйөөсү ага дагы көмөкчү болуш керек, жардам бериш керек. Жана ошондой эле аялы ибадат кыларда баягы күйөөсү бала чакасын кармап туруп жардам бериш керек. Ошондой эле кайсы бир үй бүлөдө баягы ата илимдүү болуп, элдерге сабак берип жүргөн болсо, анда аялы ошол нерсеге дагы жардам бериш керек, баягы сабак берүүсүнө, элдерге дават кылуусунда. Жана ошондой эле балдар илим алам десе, ошолорго да жардам бериш керек ата-эне. Ушул хадиске, жаңыркы хадиске, жана ошондой эле жанагы аятка баягы амал кылган болот ата-эне, бала чака дагы. Ошондуктан эгерде үй бүлө бири-бирине жакшылыкта жардам, таквачылыкта жардам бербесе, анда баягы үй бүлөдө бактылыкту орноткон болбойт. Эгерде үй бүлөдө, кайсы бир үй бүлөдө жакшылыкта бири-бирине жардам берип, таква иштеринде бири-бирине жардамчы болсо, анда ошол үй бүлө жакшылыкты, бакубатчылыкты, бактылуулукту, таалайлыкту үй бүлөсүнө орноткон болот. Аллах Таала баардыгыбыздын үй бүлөбүзгө ынтымак берсин. Аллах Таала баардыгыбызды бири-бирибизге баягы жакшылык иште, таквачылык иште көмөкчү, жардамчы кылган болсун. Алхамдулиллахи аввалан ва ахиран ва захиран ва батинан ва саллаллаху аля набийина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин.